Борбордук шайлоо комиссиясы жеткиликтүү форматтарда жана майыптыктын ар түрдүү формаларын эске алган технологияларды пайдалануу менен майыптыгы бар шайлоочуларга бардык шайлоо процесстери тууралуу маалымдоо боюнча активдүү өнөктүк жүргүзүүдө жана зарыл болгон атайын чараларды көрүүдө. Оосунда жана сөз сүйлөөдө бузуулары бар шайлоочуларды маалыматтык жактан камсыздоо максатында Борбордук шайлоо комиссиясынын кол борбору WhatsApp номери боюнча шайлоочулар менен видео байланышты иштете баштады. Оосунда жана сөз сүйлөөдө бузуулары бар шайлоочулар ал аркылуу кайрылып, өз суроолоруна жаңдоо тили менен жооп алса болот. WhatsApp номери боюнча чалып добуш берүүчүлөр Жогорку Кеңешинин депутаттарын аралаш тутум боюнча шайлоо добуш берүү үгүт жүргүзүү тартиби тууралуу актуалдуу маалымат алат. Шайлоочулардын тизмесинен өздөрүн текшерүү жөнүндө маалымат алып, өз маалыматтарын тактаса жана башка маалыматтарды алса болот. WhatsApp номеринин иш графиги календарда кара ариб менен көрсөтүлгөн күндөрү саат 9:00-дөн 13:00-гө чейин көрсөтүлгөн. Борбордук шайлоо комиссиясы атайын кол борборун уюштуруп, баягы майыптыгы бар шайлоочуларга шайлоо процесси жөнүндө маалыматтар билиш үчүн атайын ушул кол борборун уюштурду. Бул биринчи жолу азыр уюштурулуп атат, бул жакшы нерсе. Бул боюнча шайлоочулар угуусу жана сүйлөөсү начар болгон шайлоочулар бул боюнча WhatsApp номер аркылуу бар 550-01-52-55 аркылуу байланышып, булар видео байланыш аркылуу байланышат. Ошондо аркынын жандуу тили менен ошол жакта борбор шайлоо комиссиясы буларга бардык тиешелүү шайлоо процессине тиешелүү маалыматтарды берет. Жогорку кеңештин депутаттарын шайлоону өткөрүүдө коомдук коопсуздук сакталат. Ички иштер министрлиги коопсуздук чараларын иштеп чыгып, учурда тартип сакчылары шайлоого чейин жана шайлоо учурунда коомдук коопсуздукту сактоого даяр. Буга чейин шайлоого байланышкан укук жана мыйзам бузууларды адилеттүү тергөө үчүн милиция кызматкерлери атайын окуудан өткөн. Баткенде облустук ички иштер башкармалыгы тарабынан шайлоо укуктары жана кызматкерлердин милдеттери түшүндүрүлгөн атайын чөнтөк китептери даярдалып жатат. Иш мерчемдер түзүлүп, жер жерлердеги шайлоо тилкелеринде өздүк курам иш алып барууда. Ошондой эле учурда шайлоо участкаларында кароо жүргүзүлүп, андагы түзүлгөн шарттар текшерилип жатат. Добуш берүүчү мекемелердеги кемчиликтер 5 ноябрга чейин түзөтүлүп бүтүшү керек. Белгилей кетсек, добуш берүү күнү коомдук коопсуздукту сактоого күч структураларынан сырткары элдик кошундар да тартылат. Жер жерлерде ошол шайлоо тилкелеринде мыйзам бузуулар катталган учурда атайын топтор түзүлгөн ыкчам иш аракеттер жүргүзүү максатында. Ошол иш аракеттер жүргүзүү максатында ошол топтор жеринде барып маселени чечип, мыйзамдын чегинде чараларды көрүүгө даяр. Шайлоо күндөрү, шайлоо учурунда биздин ушул жарандарыбыз, талапкерлерибиз, ар бир талапкер жарандарыбыз өздөрүнүн укуктарын, өздөрүнүн милдетин так жана туура аткарып берсе, ошол бизге чоң өбөлгө жардам болот эле. Буга чейинки шайлоолордо талапкер кандай гана кызмат ордунда иштебесин, шайлоо өнөктүгүндө кызматын убактылуу тапшырып, депутаттыкка аттанып өтпөй калса кайрадан өз жумушун улантуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болгон. Жаңы мыйзамга ылайык мамлекеттик жана муниципалдык ишканалардын жетекчилери саясий өнөктүккө барса кызматын биротоло тапшырат. Шайлоочу тарабынан салынган бюллетендердин айрымдары чыныгы абийир үчүн салынса, кээ бирлери акчага, дагы башкалары үстүндө административдик ресурс колдонулган көрүнүштөн улам ташталып, жыйынтыгы элдин толкундоосу менен бүткөнү дайын. Кызматын кыя албай шайлоодо убактылуу тапшыра салып, депутат болуп алсамбы деп алкына чуркагандар өткөн шайлоодо көп болду. Ал турсун өлкөнүн 3-4 жүздөрү деген адамдар да аламанга ат коюшту. Мындай шартта алар үчүн админ ресурс колдонууга чоң мүмкүнчүлүк болду. Өздөрүнө таандык болгон тармактарга чоң басым жасабаса да, кызматкерлер чоңдун жетекчинин көңүлү деп добуш берген күндөргө көп убакыт өтө элек. Биз элге кызмат кылабыз деп келгенден кийин элди толук кандуу кызматын аткарышыбыз керек да. Анан кандидатыбызды коюп анан бир ай эки айлап жүрүп кайра келип эгер өтпөй калса кайра жумушуна отуруп эле ушундай улана берген да. Эми азыр элге кызмат кыласыңбы, келип
Керек болса мына Акылбек Жапаров айтып отпайбы. Керек болса 16 сааттап иштейбиз, 24 сааттап иштейбиз депчи. Элге жүктү мойнуна алгандан кийин албетте эл үчүн кызмат кылыш керек да. Кыргыз Республикасынын президентин жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндөгү Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам күчүнө кирди. Анын негизинде эми мамлекеттик жана муниципалдык кызматтагы жетекчилер өз кызматтарын биротоло тапшырат. Бул мыйзамдагы өзгөрүүлөр ушул шайлоо учурунда административдик ресурсту кыянаттык менен пайдаланууга жол бербөө максатында ошол үчүн мындай укуктук негиздер болбош үчүн киргизилген. Бул президенттин демилгеси болчу, парламент колдоп биз азыр муну ишке ашырып атабыз ушул учурдагы шайлоо процессинин алкагында. Азыркы учурда бир нече айыл өкмөттөр ошондой кызматтардан бошотуу жөнүндө буйруктарды бизге алып келишти. Биз Борбор шайлоо комиссия албетте баардык талапкерлер берилген документтерди текшерип, эгерде ушул категорияга кирген талапкерлер болсо, аларга ошондой талап коюлат. Шайлоону адилет өткөрүүдөгү мындай мыйзамдагы өзгөртүүлөр коомчулук тарабына да чоң колдоого алынууда. Эл аны шайлабай койгондон кийин ал уже жетекчи болгонго да татуу эмес болуп калат. Ырас неме ишин тапшырып депутаттыкка коем деп чыккандан кийин кайтып ишине келтирбеш керек. Рисковат кылат да ошончо ойлонуп туруп коюш керек. Ошончо ойлонуп туруп койгон макул болот. Бирок бул мыйзам баарына тийиштүү эмес. Ал үчүн атайын категориялар каралган. Жогорку кеңештин депутаттары ошол депутаттык милдетин тапшырбайт. Алар катышып өтөт. Себеби мыйзамда Жогорку кеңештин депутаттары жана президент ошол өзүнүн кызматын тапшырбайт. Ошондой эле жергиликтүү кеңештин депутаттары. Эгерде мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер өз убагында кызматын тапшырбай мыйзамга каршы аракет жасаса, ага атайын чаралар белгиленген эмес. Бирок БШК аларды каттабай коюуга укуктуу. Эгерде Жогорку кеңештин депутатына талапкер боло турган талапкер алсак, эгерде мамлекеттик кызматкер же болбосо муниципалдык айыл өкмөт болобу, бир шаардын мэри болобу, ал сөзсүз түрдө кызматын тапшырып, андан кийин гана талапкер болуш керек. Эгерде кызматын тапшырбай туруп талапкерлигин кое турган болсо, аны борбордук шайлоо комиссиясы аны каттабайт. Демек анын талапкерлигин каттоого алыштан баш тартат. Шайлоо мыйзамындагы мындай өзгөртүүлөр алдыда өтүүчү шайлоону ачык тада тынч өткөрүүгө жасалган аракет катары бааланат. Гүлжүн Өмөндөева, Маматкадыр Маматалиев, Баяман Тургуналиев, жаңылыктар үчүн. Борбордук шайлоо комиссиясы Борбордук шайлоо комиссиясынын ыктыярчылар командасына чакырат. Шайлоо өткөрүү тартибин жана добуш берүүгө катышуу эрежелерин калкка маалымдоо жана түшүндүрүү, добуш берүү күнү майыптыгы бар адамдарга участкада добуш берүүгө катышууга жардам көрсөттү. Ыктыярчылар ишин 2021 жылдын 15 ноябрынан 28 ноябрына чейин жүзөгө ашырат. Өтүнмөлөрдү төмөнкүлөр бере алат. Жаштардын коммерциялык эмес уюмдары, 18 жашка толгон жана андан улуу курактагы жаштардын демилгечи топтору. Үлгү боюнча өтүнмөнү толтуруп, паспорттун көчүрмөсүн тапшыруу зарыл. Өтүнмөлөрдү кабыл алуу мөөнөтү 2021 жылдын 25 октябрына чейин.